Katkasına verdi çıkar. Tayinib supurmay ketasan. Sanchini nima qilgan darak bo'lib qoldinglar. Assalomu alaykum, туугандар. Мына биз бүгүн Ооганстанга келип, Ооганстандын Фарьяб деген облусундагы Чачтебе деген жерде мына биздин илгери баардык кыргызга белгилүү ата бабаларыбыз Абдылдабектин урпактарын таптык. Ушулар менен жолугуп, туугандашып, таанышып отурабыз. Мына бул кишинин атыңыз? Salibek. Soliman. Muhammad Salibek. Мына Салыбек. Мына бунун аты? Fayzullo. Файз. Чыныбек агам айтуусу боюнча келип, ошол адрестен, ошол даректен аксакалдар өтүп кетиптир. Анан жаштарны таап, сүйлөшүп отурабыз. Баардык туугандарга салам айтып коелу. Ha, assalomu alaykum. Салам айт, салам айт. Assalomu alaykum. Тынч болгула, аман болгула. Ha, Анан отургула мында кичине. Силерге Кыргызстандан белек алып келгенмин. Эми жол алыс экен, көп нерсе деле алып келе албадым. Бизден калпак алып келдим төртөөңөргө, төрт калпак алып келдим туугандардын атынан. Туугандар менен жолуктурганга мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Иншалла, Алла дилериңерди насип кылса, ушул жерде ошо жок болуп кетпей, беттин атын өчүрбөй, ушунча жүргөнүңөргө дагы шүгүрлөр болсун. Мына бул ошол Кыргызстандагы Курманжан датканын урпактарынын, Алымбек датканын урпактарынын, Чыныбек агамдын, Абдылдабектин, өзүмдүн атымдан, мен да урпак болом силерге кыздан. Баардыгыбыз бир, каныбыз бир, энебиз бир. Мына бул Абдылдабектин кабырын сактоочулар, мына Сарысбек агам. Бул жерде мурда мындай неме болгон экен да, сыртынан коргон болгон экен. Эми арадан канча жыл өттү, 150 жыл өттү, ол коргон да жок болуп, бирок ошонун ордунан ошол жоготпой, ушул жерге келип эме кылып тургандан карап, туугандарыбыз ушуну асырап тургандарга Алла ыраазы болгон болсун. Бул бир жалпы Кыргызстан үчүн чоң жаңылык. Мунун сыртында неме болгон экен да, дубал болгон экен да. Кийин ал дубал жок болуп кетти да. Duvar yo'q bo'lib ketdi. Муну, мына Абдылдабектин кабырын бүт Кыргызстан издеп жүрөт, эч ким билбейт да бул жерде калганын. Мына Алланын өкүмү менен сиздер мына таап берип жатасыздар. Аталарыңыздар көрсөтүп, унутпай чоң аталарыңыздардын кабырын көрсөткөнүңүздөр, бул Кыргызстан үчүн өтө чоң жаңылык. Кудай буйруса, тарыхта каласыздар. Себеп дегенде, биз буга чейин Абдылдабектин жүрөгүн Гүлчөгө алып барган, сөөгү кайсы жерде калганын билбей жүргөнбүз. Бирөөлөр Бадахшанда деген, бирөөлөр Памирде деген. Ата бабамдын жерин каапырдын буту басып турганына жүрөгүм чыдабайт. Ооганга жол алдым. Кудай колдосо, жеримди бошотмокко көп кол чогултуп келем. Кантей, көк жалдын тукумусуң. Мен кай жерде жүрбөйүн, жүрөгүм дайым ушул тоолордун арасында.